Анда полезный деле эч нерсе жок менин оюмда. Энергетический напиток да зыяны деле жок болуш керек, в принципе, менин оюм, если только көп ичпесе. Бул мындай наркотик сыяктуу, организмге зыяндуу нерселер бар го дейм составында. Ички организмге полный эле зыян да. Ичпей эле коюш керек, бирок ичебиз да жагабан бизчи. Адамга зыян деп эле ойлойм да, химикат. Мен нормально карайм. Алмаштырыш керек, кофе ичиш керек го дейм энергетиктин ордуна. Андан көрө максым чалап, өзүбүздүн кыргыздын суусундуктарын ичкен жакшы болчу. Мен вообще эле ичпей эле койсо деп кеңеш берем да негизичи. Ал деген өзүнүн выбору. Ичпей эле коюш керек деп ойлойм, ден соолукка зыян. Ну, ар ким өзүнүн ден соолугуна өзү жооп берет дейбиз, это против ничего не имею.